Саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен телефондун памятындагы сүрөт видеолорду кантип флеш-картага которобуз? Ошол жөнүндө айтмакчыбыз. Алгач ал үчүн галереяны тандайбыз. Галереядан бизге керектүү болгон сүрөттөрдү алабыз. Мисалы үчүн WhatsApp'тан келген сүрөттөрдү флеш-картага которушубуз керек. Тандайбыз. Бул ичинен бизге керектүү болгон сүрөттөрдү белгилейбиз. Белгилесек, үстүндө галочка пайда болот. Андан кийин бул үйдөдөгү 3 чекитти басабыз. Басак бул жерде переместит в альбом деген турат. Ошону тандайбыз. Бул жердеки флеш-картанын значогу барлар, ошол флешкадагы маалыматтар. Ал эми флеш-картанын значогу жоктор. Бул телефондун памятындагы маалыматтар. Биз бул жерден создат альбом кылып жаңы альбомго көчүрсөк болот, же болбосо ушулардан бирөөсүн тандап койсок болот. Биз жаңы альбом түзөйлү. Альбом 1 дегендин ордуна манжабызды 1 басса курсор жанат. Өчүрүп бул жерден маалыматтар деген папка ачып коеюн. Маалыматтар. Анан бул жерден создать дегенди басабыз. Жана биздин жанагы белгилеген сүрөттөрүбүз көчүп өттү мынакей. Бул телефондун эсинен флеш-картага көчкөн сүрөттөр. Ушинтип көчүрүп алсаңыздар болот.